Баратат: «Мен жакында өлөм, сен мен өлгөндөн кийин жер бетине түшөсүңбү?» — деген да. Жабирейил периште айткан экен: «Сен жок болсоң, кимге түшөм?» — дегендей кылган. Бирок Алланын каалоосу менен жер бетине түшөм. Мына акыр кыяматка чейин жер бетине түшүп, жер бетине адам баласынын 10 нерсесин алам деген. Биринчиси — береке. Берекесин. Мына көрүңүз, илгери сиз көрүп калдыңыз, барыбыз бир кой сойсок, бүт айыл жечи. Азыр бир кой эмес, төө сойсо жетпейт. Жетпейт, берекеси жок. Экинчиси — элдин ортосунда ынтымак. Ынтымак. Бу да кетти. Үчүнчүсү — тууган урук, бир туугандын ортосунда ынтымак. Мына 85-жылы мен бир тууганым мага Жигули уткан 30 тыйынга. Мына элдин баары билет. Жигулисин берген, мына элдин баары билет. Лотерея. Азыр Жигули эмес, ат, Жигули эмес, ат бербейт. Мен ошону акырын анализ деп отурам да. Жанагы береке кетти, ынтымак кетти деген. Туугандын ортосунан, бир туугандардын ортосунан ынтымак кетти. Үчүнчүсү. Төртүнчүсү — султандардан, соттордон адилеттүүлүк кетет деген. Калыстык кетет. Калыстык. Бешинчиси — аялдардан ыйба кетет деген. Аялдардан ыйман кетет деген. Ыйба кетет. Ыйба кетет. Алтынчысы — аалымдардан, молдолордон такыбалык кетет деген. Жетинчиси — кембагалдардан сабырдуулук кетет деген экен. Сегизинчиси — байлардан кайрымдуулук кетет деген экен. Азыр сиз айткандай, байлардын баары кайрымдуулук кылбайт, бүт эле чөптөк. Сиз айткандай, пенсия алабыз азыр 4000, 5000ден. Өмүр бою иштедим, мына балдардын баары билет. Алганыңыз ошо азыр кошкондон кийин 5000 сом да. Анан энди ушул жанагы Жабирейил периште айтканын баары келди да. Анализ, ой жүгүртсөңүз. Азыр жер бетинде эки нерсе турат экен: ыйман менен Куран. Ыйманды сыйлап, Куранды сыйлап, бир элдин ынтымакка.